Өз жашооңду туура башкар. 7 негизги багыт. Социология боюнча профессор Франк Фуреди биз жашап жаткан азыркы заманды көңүлү алакты болгон адамдардын заманы деп атаган. Чындыгында бул туура. Биздин мээ ар күндө алмашып турган маалыматтарга толуп, аны кабыл алууга жетишпей жатабыз. Мындай маалыматтык ызы-чуу курчоодон өзүбүздү уга албай, өз алдынча тандоо да кыла албай калганбыз. Бул жашообуздагы бардык аспекттерге тиешелүү. Бул абалды элестетип көрөлү. Кадимкидей көрүнүш, аялың, сүйүктүү балдарың да бар. Аларды багуу үчүн жумушуң да бар. Өзүңө жаккан нерсеңди жасоого да убактың табылат. Бирок бир нерсе жетишпегенсийт. Бул видеодо кантип өз жашооңо натыйжа берүүнү айтып беребиз. Маалыматтык зомби болуп калганыбыз таң калыштуу болбой калды. Социалдык тармактар, YouTube жана башкалар. Өзүңө жетишпей жаткан нерсени туюп, бирок ал эмне экендигин билбөө көп учурда баш ооруга, тамеки чегүүгө же ичимдик ичүүгө алып келет. Көп учурда бул өзүңүздүн ички сезимиңизди укпай, ким экендигиңизди билбей жаткандыгыңыз себеп. Эң биринчиден, максаттарды туура бөлүштүрүп, багыттарды тандап алуу зарыл. Алгач жумушуңузду иштеп жаткан долбоорду же жалпы эле жашооңузду бийиктиктен карап көрүңүз. Бийиктик десе, түз мааниси эмес, үстүртөн дегени. Анан муну жазып алыңыз. Учакка түшкөнүңүздү элестетиңиз. Ал жерден көтөрүлгөн сайын үй, унаа, көчөлөр улам кичирейип көрүнөт. Канча жер бош, канчасы бош эмес экени да көрүнөт. Үстүртөн өзүңүздүн иштериңизди карап көрсөңүз, ушундай сыяктуу болуп көрүнөт. Жашооңузда канчалык иштер, максаттар бар экендиги, канчалык бош жерлери бар экенин көрө аласыз. Өзүбүздүн максаттарды үстүртөн көрө алдык. Эми алардын ичинен эң маанилүүлөрүн белгилөө керек. Крис Бейл менин эң натыйжалуу жылым китебинде 7 негизги чекит же максатты белгилейт. 1 интеллект, 2 ден соолук, 3 эмоция, 4 карьера, 5 каржы, 6 мамиле, 7 оюн зоок. Бул 7 чекитке туура пайдалануу менен натыйжага жетүү жолу каралган. Мисалы, интеллектке окуу, билим, үйрөнүү жана башка ошол сыяктуу. Бир жума ичинде буга эмне кыла алгандыгыбыз көрүнөт. Ден соолукка дарыгерге баруу. Мамиле деген пунктка жубайыңа убакыт бөлүү, чогуу тасма көрүү жана башка ошол сыяктуу. Бир жумада ар пунктка эмнелерди кылуу керектигин жана эмне кылганыңызды жазганда даана байкалат. Эмнеге көп убакыт бөлүнүп жаткандыгы жана эмнеге убакыт жок болуп жаткандыгы. Бир жуманын анализи менен эмне кылдым дейсиз да, кийинки жумага багыттарды коесуз. Бул суроолор багыт алууга жардам берет. Эмнеге убакытты көп короттум? Эмнеге көп убакыт бөлүш керек? Ар пунктта кандай көйгөйлөр бар? Эмне үчүн болгон жок же болду? Бир пунктта ийгилик жаралбай жатса, кийинкисине таасир бербейт. Мисалы, жумушсуз калдыңыз. Бирок мамилелер керектүү адамдар менен жакшы. Демек, жаңы жумуш табуу убакыттын эле иши. Ар бир эле пунктта ийгилик жарала бербеши мүмкүн. Бирок, жашооңдогу максаттарды даана көрсөтүп берип, ийгиликтүү болууга көмөктөшөт. Бул видео сиздерге жаккан болсо, кайсы досуңузга жакшылык каалай турган болсоңуз, дал ошол адам менен бөлүшүп коюңуз. Бул видеону бөлүшүү менен сиз биздин каналыбыздан мындан ары өсүп өнүгүшүнө чоң салым кошкон болосуз. Көңүл бурганыңыз үчүн чоң рахмат.